мына турат алла медин базарынын бурушунда жашынып турушат мына бул экөө жашынып турат ютубка чыгарам мен сени карап тур ктрге көрсөтчү документиң көрсөтчү кимсиң фамилияң көрсөтчү фамилияң көрсөтчү деп атам мен сени удостоверениең көрсөтчү сен ксп удостоверениң берип койгон анан көрсөтөм мен ты представься пожалуйста сначала документти коюп койдум представься сначала кто ты а вы кто ты покажи кто ты а вы кто вдруг ты оборотень со стороны пришел блин а как сен кактан билем может террористсиң менин правамды көрсөттүм мына бул жигитке көрсөтөйүн көргөн да жоксуң көрсөткөн жоксуң еще турасың жанагындан бери мен сага мына жашынып турат боюнда мына свидетельствосу телефон ошол жака туруп алып тартып атат дагы шөгүнү койбойсуңбу иә шөгүн дагы өзүң сөгүнбөйсүзбү шөгүн дагы сөгүнбөйсүзбү сөгүнбөйсүңбү дагы сөгүнбөйсүзбү көрсөтчү деп атам мен сага документиңди көрсөт документиңди кимсиң сен ооба бар берем мен сени документиң көргөндөн кийин берем правамды алып албайм мен көрсөт алды документиң көрсөт тети энем жетимиштен өткөн энем азыр э машина эле жүрөгү отуруп турат скорый менен чакырып алып ал байке сиз скорый эмессизби көрсөтчү фамилияң көрсөтчү окуп алайын акматовду сашин акмат сиздикичи сиздикин дагы көрсөтүп коюңузчу көрсөт ооба көргүм келип атат көргүм келип атат сен обязансың көрсөткөнгө мага уктуңбу окуп ал мына окуп алам кого тур колуңду ал колуңду телефонго албайсың мында колуңду окуп ал мында көзүңдү карап ал окуй моуну сен моундай тиштетпе тиштетпе жөн моундай уважение менен сүйлө мына машинеси боорекил мына машинеси боорекил жашынып турат мына боюнда тартып алам тартпаганда эмне коркот дейсиңби мына юсикульский номер жашынып турушат мына могу бурушта акча вымогать этип атат мен правам берейинби эми правамды кокой техпаспортумду моундай машинанын техпаспорт сиз мага правыңызды бериңиз берем бербегенде эмне жоболат дейсиңби алчу эле правабы азыр ме мына правам ме болду жаз жаш кезинде иштейсиң бир аз кандай дейсиң экзаменге барып жаш кезиңизди эстеп коюңузчу эле экзамени жок эле алып алам мен правамды көлдөн көрөсүң көрөсүң жаз пешеходду өткөрбөй койду деп жаз мага тетиңи статья статьяңды көрсөттүк мына бүт жаз пешеходдон өткөрбөй койду деп видео регистрацияңды салып кой бияка дагы салып койлу салып кой байке сиз эмне кылышып атасыз сакалды күч экенсиз сакалды күч калыстыгын айтып атам сени көрүп эмне кылып атам сизден улуу күч экен ичип алган жоксуң да эмне жок эмнеге болуп атам эчтеке болгон жок буларга эле жөн эле конун пешеход мен өтүп баратам мен да кантип келим все өзүңүз эле жазып кой пешеходду байке кырчылбай бара бериңизчи пожалуйста мен кырчылган жерим жок кармап туруңуз нормальный болчу мен кармап турам келе келе паспортту бери коюп кой кайсы статьяны коюп атасың мага жигит 235 ал эмне статья правый поворот пешеход анан пешеходду пропускать этпей койдуң деп перегзоновка барат бекен же конечно сиз сиз мага могу видео регистрацияны дагы жиберип коюңуз мен сизди сотко чыгарам сотко жибериңиз сотко балыкчыга барасың мына машинаң да исекульский экен кандай дейсиз канча бир жылда канча нарушение кылып алат экенсиз ошонун баарын текшерели базардан давай давай пожалуйста текшер базардан 15 жылдан бери первое нарушение и то сиз в наглую тытып атасыңар да боюнда туруп алыпчы 15 жылдан бери 15 жылдан бери 15 жылдан бери мына первое у меня вот это вот предупреждение мына эмнени көрөсүз көрөсүз да ошо базардан алып келип чындап эле нарушить пайдайсызбы же мыйзамды сактабай дайсызбы же буга чейин дагы нарушение кылгансызбы балыкчы деп коем город балыкчыбы балыкчы деп кой